Жок, мен мындай чечим күткөн жокмун, себеби жаман ойлор болгон. Негизи жаман ойлор болгон, мындай чечимди күткөн жокмун. Баягы акыркы баягы подложный деген нерсени биз апелляция беребиз ал жакты. Бирок бул жөнөкөй баягындай сот процесс, бул сот менен иштесе болот да. Бүгүнкү күндө мындай бир кадам болду да, акыйкаттылыкка ушундай нерселер далай болот деп ойлойм. Бирок бүгүнкү чечим силер жок, мүмкүн болмок, мүмкүн эмес болмок. Себеби эл колдогон үчүн, эл көзөмөлдөгөн үчүн сот акыйкатты карады. Мен ойлойм, бирок баягы акыркы нерсесин биз апелляцияга беребиз, подложный экинчи часттын. Бирок башкаларды наркотик боюнча дагы 5-6 часттар боюнча сот акыйкаттуу чечти деп айтам, себеби чын эле бир дагы далил келтирилген эмес да. Баягы менин колум турат деп сот чечим чыгарды, бирок айырда возможно деп турат, аны биз апелляцияга беребиз да. Бирок мен баардыгыбызды, кыргызстандыктарды кутуктайм. Бүгүнкү күнү биздин жеңишибиз. Жөн эле мындай, биринчиден сөз эркиндик үчүн биз күрөшүп тырышканыбыз үчүн бул чечим чыкты. Экинчиден бул баягы сот системага биз мүмкүнчүлүк бердик өзү өзүн оңолуп кеткенге. Мындан ары дагы сот системага колдоо көрсөтүп, үстүнөн басымдан мындай тоскоолдук кылып биз дагы карап турушубуз керек да. Анан биринчиден эң силерге ыраазычылык билдирем. Анан экинчиден биз негизи кыргыз элге ыраазычылык билдирем. Анан мени колдогондорго рахмат.